Салам достор, менин кайрылуум жалпы кыргыз элине, президентибизге жана ошондой эле билим министрине болмокчу. Баарыбыз билгендей, биздин мамлекет өнүккөн мамлекеттерге караганда коррупциянын айынан жана буга чейинки болуп өткөн революциялардын айынан алда канча артта калдык. Өнүккөн мамлекеттер, анын ичинен алып карасак, Кытай Республикасы эле алдыга 20-50 жылдык пландарды коюшуп, ошол пландардын үстүнөн иштешип, өнүгүү жолуна түшүп алышканда, биздин келечек жаштардын колунда дейбиз. Бирок биз ошол жаштарга берген билимден, тарбиядан баардыгы көз каранды экен. Азыркы жаштарды карап отуруп, Кыргызстандын келечеги мен үчүн караңгы. Себеби көпчүлүк жаштарыбыз билимге, өнөргө умтулган жаштарыбыз жок деп айтпайм, бирок аз санда. Көпчүлүгү байлыкка, акчага, оңой окуатка умтулушат. Эгер биз алдыга 20-50 жылдык план кое турган болсок, анда биз бүгүндөн баштап ушул өсүп келе жаткан жаңы муунга татыктуу тарбия, билим берүүдөн башташыбыз керек. Баарыбыз билгендей, кичинекей балдар эмгекчил, аракетчил, көргөн нерсесин кылып, кызыккан нерсесин кылган мүнөз болот. Биз ал мүнөздү чоңдор сен тигинтпе, антпе, колуңдан келбейт, сен кичинекейсиң деп отуруп, ошол баланын мүнөзүн басып коет экенбиз да. Үйдө өзүн алсыз сезип чоңойгон бала мектепке барганда деле ушул система уланат экен да. Окуучу туура эмес жооп берип, же булгап жазып, ката жазып койсо, мугалим ага 2-3 деген баа коюп баалап коет. Окуучу мектептен да өзүнүн теңтуштарынан 5-4 алган окуучулардан ылдый сезип калат. Андан кийинки сабактарга уже балада кызыгуу жок болот. Менин сунушум ушул билим берүү тармагында болмокчу. Кыргызстанга жаңы реформа, жаңы системалар керек. Биз эски системалар менен өнүкпөй эле, наоборот, артка кете баштадык. Мектеп программасында, билим берүүдө буга чейинки болуп келген окуучулардын билим деңгээлин аныктаган 1-ден 5ке чейинки бааны мен баалоо системага алмаштырышын каалайт элем да. Жана ушуну сунуштайт элем. Баалоо система, эгер окуучу туура жооп берсе, ал окуучу автоматтык түрдө 20 деген баал алат. Эгер окуучу толук кандуу туура жооп бере албай, бирок өтүлүп жаткан тема боюнча сүйлөп, мугалим менен контакт кылгандыгы үчүн мугалим анын аракетине карап 1-ден 15 балга чейин баал бере алат. Ушинтип уланып отуруп, чейректин аягында ар бир окуучунун баалы эсептелип, мисал менен айтканда, 800 жана андан жогорку балл алган окуучу жакшы деген статус, 600 балл алган окуучу орточо деген статус, жана 400 жана ага чейинки баллды алган окуучуга начар деген статус бериш керек да. Эмне үчүн баалоо система? Биринчиден, окуучуда коркуу деген сезим болбой калат. Окуучу коркпойт. Мен азыр туура эмес жооп берип калсам, мугалим мага 2 же 3 деген баа коюп коет деп коркпойт. Наоборот, мен азыр хотя бы 5 же 10 деген балл алсам, бул мага чейректе плюс болот деп окуучу аракет кылып олтуруп, өтүлүп аткан теманы түшүнүп алат. Экинчиден, балада уялуу деген сезим дагы жок болот. Окуучу уялбай, өзүнүн оюн эркин айтып, окуучулар менен аралашып баштайт. Үчүнчүдөн, окуучу өз-өзүнө ишенип баштайт. Мен азыр бул сабакта 10 балл алсам, кийинки сабакта 15 алсам, анан 20 балл алсам, чейректе мен жакшы баллга жете аламын деп өз-өзүнө ишеним болот. Качан гана адамда өз-өзүнө ишеним болгондо, ал алдыга койгон максаттарынын баарына жете алат. Төртүнчүдөн, балада творческий жактан дагы өнүгүү болот. Окуучу жаңы нерселерди ойлоп табып, жаңы нерселердин үстүнөн иштегенден коркпой калат. Келечекте ушул көпчүлүк кесиптер жок болуп кетүү коркунучунда турат. Себеби ошол адамдын кылып аткан жумушун кылган роботтор пайда болуп баштады. Ошол жаңы техниканы бат үйрөнүп кеткенге балада даярдык болуш керек да. Илгери Европада бир устаз окуучуларына, чоордон кумура жасаган окуучуларга 2 топко бөлүп коет экен да. Биринчи топко айтат экен, силер идеальный кумура жасасаңар, кимиңер идеальный кумура жасасаңар, ошоңорго 5 деген баа коем дейт экен. Ал эми экинчи группадагы балдарга айтат экен, кимиңер көп кумура жасасаңар, ошоңорго 5 деген баа коем дейт экен да.
Сиздер кандай ойлойсуздар? Кимиси жакшы жана идеальный кумура жасады деп? Албетте, эркиндик берген топко балдар көп дагы кумура жасашкан. Алар себеби жасай беришкен, аягында уже идеальный кумураларды жасап калышкан да. Ал эми биринчи группага берген силер кимиңер идеальный кумура жасайсыңар дегенде аларда напряженный болгон. Кантип идеальный кумура жасайм деп алар ойлонушкан, анан кыйналып жасашкан да. Бул баловый системада деле окуучуларга свобода, эркиндик берсек, алар эркин өзүнүн билимин жакшы алышат. Ал эми 1-5 чейинки баада окуучулар 2 топко бөлүнүп калат, 2 категорияга. 2-3 алган окуучулар жаман окуучулар, начар окуучулар, ал эми 4-5 алган окуучулар активныйлар, жакшы окуучулар, тартиптүүлөр болуп. Ал эми жаман окуучулар замкнутый болуп, өзүн өзүн таба албай, университетке тапшырганга да аларда өзүнө ишеним жок болот. Мен окуй аламбы, менин колумдан келеби, келбей калсачы деп алар жаман жолго түшүп кетиши мүмкүн. Айтор 20 балдык бал менен биз окуучуларды билимдүү, аракетчил, өзүнө ишенген, тайманбаган, эмгекчил окуучуларды тарбиялап чыгара алат экенбиз да. Жана биздин билим деңгээл аябай жогорулайт. Чет өлкөлөрдөн дагы окуучулар, студенттер көп санда келет. Жана ошондой эле биздин дипломдор дүйнөлүк аренада дагы бааланып баштайт. Сиздер мен айткан баловый системага кандай көз караштасыздар? Комментарийга жазып, бул видеону таралышына жардам берсеңиздер, бул видео көп элге тараса, может, билим министрине жана президентке жетип, келечекте балдарыбызга татыктуу тарбия, билим бергенге бизде дагы салым болуп калат эле. Жана менде мындан тышкары Кыргызстанды өнүктүрүүгө, кризистен чыгарууга көптөгөн идеялар, сунуштар бар. Сиздер колдосоңуздар, мен дагы видеолорду тартам. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Салам достор, менин кайрылуум жалпы кыргыз элине, президентибизге жана ошондой эле билим министрине болмокчу. Баарыбыз билгендей, биздин мамлекет өнүккөн мамлекеттерге караганда коррупциянын айынан жана буга чейинки болуп өткөн революциялардын айынан алда канча артта калдык. Өнүккөн мамлекеттер, анын ичинен алып карасак, Кытай Республикасы эле алдыга 20-50 жылдык пландарды коюшуп, ошол пландардын үстүнөн иштешип, өнүгүү жолуна түшүп алышкан да. Биздин келечек жаштардын колунда дейбиз. Бирок биз ошол жаштарга берген билимден, тарбиядан баардыгы көз каранды экен. Азыркы жаштарды карап олтуруп, Кыргызстандын келечеги мен үчүн караңгы. Себеби көпчүлүк жаштарыбыз билимге, өнөргө умтулган жаштарыбыз жок деп айтпайм, бирок аз санда. Көпчүлүгү байлыкка, акчага, оңой окуатка умтулушат. Эгер биз алдыга 20-50 жылдык план кое турган болсок,